Сен білесің бе? Азыр мақсат бойынша сұрап қалуадыңыз ба? Да. Сен оқыған кітептерді сенің мақсатыңа қызмат қылу керек та. Бір сөз бар да, же мақсат тап деп, болмаса мақсаты бар кісілерге қызмат қыл деп. Екі ele жол бар. Мақсатын білген кісілерге қызмат қыласың, же өзіңнің мақсатыңа табысың керек. Ошон үшін еркектер мақсатын тапсын деп қоям, а қыздар мақсаты бар жігіттер тапсын деп қоям. Екеуінің күші, энергиясы, ақылы бір мақсатқа біріккенде жүрегі башы. Құдай бір тойдан құрып, тоңдан құрып. Өзгеше аял алған жарын қолдап тұрса, түсініп тұрса, жылы сөзін айтып тұрса, духыңды көтеріп тұрса, қолын деле саған мәмілесі сондай болады. Сен үшін мақсат өте мәлім нәрсе да. Анан мақсатты мен эмнеге да уланып айтып тұрған болсам, егер рұқсат берсеңіз. Уақыт менен қоша қойыш керек та. Уақыт менен қоша қойыш керек. Егер де мақсатты тақтасаң, бая бөрі менен жылған жыландай істеп дейді, аспанда ұшқан қырандай істеп, анткен ал мақсатын білет дейді да. Көрдіңіз бе? Анан сұрағы менен қойыңыз. Мен бір мысал айтып жүрем ғой. Москваға барам деген бұл мақсат емес, билет алған мақсат. Анткени билетте бара тұрған уақытың көрсетілген, қайсыл рейс мен ұшасың, қашан түшесің. Ошон үшін уақытысын қойыш керек та. Анан егер уақытысын қойып болсаң, жүре береді. Келешекте деген сөзге ішенбе, келешек ешқашан келмейді. Ошон үшін келешек. Сен келешекте десең, 90-ға шыққанда мен келешекте деген мен 100-ді күтіп жүремін деп жүре бересің. Ошон үшін уақытысын қой. Бір адам бір аябай бүт барын атқарып тұр да мақсатты қойып тұр. Бір атақты актер боламын деп. Сценарийді жазып тұр, андан кейін күн сайын тілек қылады екен, жаңағындай елестеді екен, бірақ ошол мақсатына жете алып тұр да, көрсе сұрағын қойып алған екен да. Ошон үшін сұрақты қойғыла мынтип айтыш керек та, Құда бұйырса 2020 жылдың 1 майынан бастап англис тілін үйренем. 2 май күні бұл өткен шақпап қалады, келешек болмай қалады, көрдіңіз бе? Анан мүмкін болса жаңағындай тағы елестетіш керек екен да, қайсыл үй алғың келсе, қайсыл компанияның үйі, қаншанчы қабаттан, айнеге қайсы тарапта болсын, мечиттин жанында болсо, парктын жанында болсо, же болбосо өзүнүн дизайны момундай болсо, мынчанчылык курулган болсо дегендей деталдуу болсо, ошондо дагы Кудай Таала ийгилик берет экен. Ошон үчүн бул өтө маанилүү нерсе. Анан китептер боюнча айта турган болсом, эми жанагы бай болуш деген китептер аябай популярдуу болуп атат. Бирок эми байлык дегенде эле жалаң материалдык дүйнөнү элестетсек эле, материалдык дүйнөнү элестетсек эле бул өтө маанилүү. Байлык бул руханий байлык. Ошон үчүн илимде бай кыл, рухта бай кыл деген чоң тилектер бар эмеспи? Илимде бай кыл, рухта бай кыл. Анан ишене бербек эле да, баягы мынтип кетсең байып кетесиң, мынтсең эле бизнесиң гүлдөп кетет деген ишене бербек эле. Ал анын өзү бизнес, ошо китептердин чыгышычы. Ошон үчүн жараткан убадасы бар. Ким илимди сураса мен берем дейт. Ким илимди сураса берем деген убадасы бар экен. Бирок байлыкты өзүм каалаганга берем дейт. Бирок илим маанилүүбү, байлык маанилүүбү? Ушуга ой жүгүртөлү да. Мисалы байлыгыңды сен коргойсуң, илим сени коргойт. Байлыгыңа өкүм чыгат, илим менен өкүм чыгарат. Байлыгың көбөйгөн сайын касым көбөйөт, илимиң көбөйгөн сайын досуң көбөйөт. Азыр Кыргызстанда канча бай бар? Ошолордун баардыгын аброй биригип келип Чубагайга жетеби? Кеп кылышын болуп атпайбы? Ошон үчүн менин тилегим ушул илимге кызыккыла. Анткени илим бул дүйнөгө акыретиңе сага кызмат кылат. Илимди берген сайын көбөйөт, байлыкты берген сайын азаят. Ошон үчүн мотивациялык китептердин көпчүлүгүн байкап жүрөм, мынтип кетсең эле байып кетесиң дегендин өзү деле туура эмес. Мага мындай скептикалык карайм. Руханий жаңарып байыта бергиле, өзгөчө мына орозо күндөрү. Орозо өзүчө бир акция да. Баягында акциялар болотпу? Ушул күндү билсеңер арзан аласыңар, же болбосо бир укмуш бир бааларды коюп беребиз, же болбосо мындай бир жеңилдиктерди беребиз деп. Ушул күнөлөр кечириле турган, акыл өстүрө турган, душмандарды азайтып досторду көбөйтө турган, соопторду көбөйтө турган, жаратканга жага турган, кечиримге жете турган, рахмат таба турган, нур таба турган ушул акцияны пайдаланып калгыла. Анан эми китептер боюнча аны өзүчө сүйлөшөлү. Бир топ эле китептер бар. Азыр мисалы мен могул китепти окуп атам. Исламдын изги маданияты деп. Эмне үчүн исламды окуп атам? Анткени ушул күндөрү руханий адабиятта көбүрөөк көңүл бөлөйүн деп атам да. Бул болсо мындай мотивациялык китептерди окуйм, өзүмдүн кесибиме байланыштуу мамлекеттик башкаруу жөнүндө китептерди окуйм, ошол эле көркөм адабиятты окуйм, бирок ушул күндөрү башка китептерди токтотуп руханий адабиятка көңүл бөлүп аткан кезим.